Assalamu alaikum. Assalamu alaikum bizden altınday olgan güyermandarыбыз. Assalamu alaikum hurmatlı bizden suyermandarыбыз. Assalamu alaikum bizden konsertke gül götürüp gelgenler. Assalamu alaikum hurmatlı şul konsertke gül götürüp şul güldü bana da vap kirgenler. Oşol gülді жердешибиз экен деп тынарга эмес, мага дагы бергендер. Oşol güldü ma boronçu muno güldü tınarga berip koyçu dep bergenler. Болбой эле алып алат экенсиң да. Ошко келсем, Жаллабатка келсем, эч ким гүл бербейт экен. Кече концерттин башында өзүм гүл алып келип алдыдагыларга гүл таркаттым да. Шуну анан чыгып берип койгула ортолоруна десем, бирөөсү да бербей көтөрүп кетип калды кайра. Siz kızıksız da hazır çok öyle güldüm minesini ümit kılıp da hiç kimde gül yok. Çok öyle gül talaş et ağzını. На всякий случай сагап келсе мага берип коё деген ойда. Анышне чыкканда мынтип бересиң го. Ассаламу алейкум жердештерим десе, жердештериң аябай кыйкырып деп кол чаап, жердешибиз экен биздин жердешибиз деп, как будто мен асмандаш экенмин да. Жо bizde мындай бөкем мисалы үчүн Assalamu alaikum hurmatlı жердештер дебесем деле чабат мисалы үчүн карадың мына мынчып эле турам эле өздөрү эле чабат. Өзүңсүң жаным жетелеп алган мени. Биздикилер Жаллабаттар негизи талантты мындай кадыр мындай катуу баркта баалагандар. Мисалы үчүн сиз бир эки кадам алдыга чыгып койсоңуз сизге деле кол чабат. Мисалы үчүн чыгып коюңузчу эмесе мына. Ана бер Rahmat dedim bir degen yok mu? Rahmat. Maga neye kol çabat aytayım mı? Таза кыргыз балага bir kol çabat olsun. Kırgız körölü деп keşti da. Narındın таза kırgızı siz bolsanız berkleri kanday oldu gene ha? Özüne gize жана биздин жигиттерибиз чыгып башында айтып кетпедиби? Хат менен бере турган суроолоруңуздар болсо, ошону убарып болбой эле азыр микрофонду алып түшөт балдар. Ошол жерден эле өзүңүздөр сурооңуздарды берип койсоңуздар болот. Биз концертибиздин башында атайын ушундай бир нерсе кошуп койдук, номер. Баягы балдардын сынагына сынбайсыңбы дегендей. Көңүлүңүздөргө туура келген суроону бере бериңиздер. Жооп беребиз. Ар жерде ар түрдүү суроо берип калышат экен да. Анан ошко барганда ушундай суроо берип калат. Баягы күнү бирөө кат аркылуу берген экен эми. Боке мен сізді менен пәс көргім келбейді, просто өзіңізге оқып бергенден тартынып жүргем, ошол катта жазып тұр да бирөө. Тынар, сахнаға өзің окшогон өңдү түстү, бойлу баштуу эле бирөөнү алып албайсыңбы жаныңа? 4-нчи класстын баласындай кылбай онону деп мындай. Сен жаздыр. Мен жазган жокмун, эми эл жазып тур да. Буларга деле туура келип атат окшойт десең. Жо, мага деле кат келип атат, мен деле сен көңүлүң оорубасын айткан эмесмин. Мага деле кат келди, борончу концертке Gel Kırgız'ın konsertken dep gelse gele Tınar'dı göre ol başka bir yerin konsertine geldik be deyip atacak. Bular da şet atacak. Brat. Общем айтып коем, муну Кочкарадан бери өткөндөн биягы Тажикстанга кирип кетсе жалаң мага окшогондор биякта. Анысы билбейм иши кылып. Кочкарадан даже Ташкөмүрдөн нары, Каракөлдөн нары башталасыңар силер ушу. Майда мындай болуп. Neme? Kızım kaçta koysun? Kaçıncı klasta? Gördünüz mü Murat? 6. klasta bunun var bizdekiler. 6. klas. 11'nesinde tangal otasın. Bu kardeşim 11'de okuttuğunda sizin yerinden gelip klaslar şu kardeşim. Biyak menin klastaşım mı? A klas. Siz kaysı klas korsanız öyle göçmeye kalıp götürüyorsunuz klasta. Men katır okuyum da. Sizlerge okşayıp çalavalı okup ketip olmak bolem. Maga деле баягы күнү Айдеркенге барганда Кадамжайдан го, Кадамжайдан кат түштү. Эми ошончо кат болуп калды, айтып кое берейин. Борончу ушул Тынар менен дайыма жанында жүрөт, эми улуу эмессиңби, айтып койбойсуңбу? Бир жумурда келип, биздин бир кызыбыз менен сүйлөшүп, ошону алам деп башын айландырып кетти эле. Мына эми жакында Тынарга окшогон бир бала төрөлдү. Кел атын коюп койсун деди го. Айтышты. Андай каттарды айта турганбыз жок, менде деле бар андай кат.
Boronчың ажы деп қойсақ, міне деген ажы бұл, сен қайдан қатынасаң, осы жерде неке оқи береу, бұға бола береу деп жазып тұрар. Seni көңілік үшін оқып қоятам да. Келіңіздер әмі, тарс еткенім бары тамаша. Жоғарыда біз айтқандай сұрау жауап тұруға кезек берелі. Кімде қандай сұрау болса, кененірек сұрау болсаңыздар болады. Емне болса сұрай беріңіздер. Просто ақшадан башқасы сұрай беріңіздер. Сен егер ақша болса, осы жерге келе білек тәмселеп тұр. Ақшаның айынан келеді. Сұрау беріп қалыңыздар. Себебі бүгін съемка қылтат. Ош телевидениесі келіп съемка қылтат. Атайын мына келішті. Жігіттер. Бұға чейін жаңаң Бішкекті болсылығы съемка білесіздер. Диске шыққан съемка. Мен бүгін атайын мына жердештерім мына 2 күнді концертке ұйыштырдығын, 2 күнді концертін білетіп, 2 күн мұрда түкеніп қалып, ертеңге дағыладық. Ода сұралар бойынша ертеңде қалады. Мына жердештерім ұшынша поддержка өрдеді. Мұндан кейін съемканы төлгі жаллауатта қыласыңар да мына съемканы бүгін жердештерім алып келіп қайын. Біраса диске тартыл қылашы бүгін бір. Анан, қалшы жөйтіп, анан да кейін өріп отырғаныңға. Естегенге жақшы болады. Қана, жігіттер. Саламатсыздар ғой. Құдай берді бұрынчы. Сіздің қанша балаңыз бар, сіздей таланттуу балдарыңыз. Рахмат. Мен борончы Құдай өргенітмін. Құдай берді борончы еп деп қойдыңыз ғой. Таныш олайлы жа. Анан кейін. Бір өтілі жердеш болбосам өлі пасқа ұра өресің. Тамаша. Салам алейкум. Өзімен 2 ұлым бар, еркек 2 ұлым бар. Анан баяғы жақшы адамдан тұқынмалық қылады дейді, ана қалғандарын білбеймін. Барған жерден бетінен өйіп қойып отам, ма оқшаштарды. Салам алейкум. На всяк случай деп пе? Анан мені жолымды жолда ошо элек, өздөрүн жакшы көргөн кесиптерди аркалап атат, анан мен жолдо болгон жокмун. Угатабыз. Салам алейкум. Акалар берді сілер билетиңерде жазып қойыпсыңар да, біз вообще қайталабайбыз деп. Ан кечеги концертти қайталабайсыңар бүгін? Қос. Рахмат. Өзі мұндайда, концертке келетқанда адам афишаны оқыш керек да. Бұл афиша жазылып тұр ғой, бұл афиша башқа олтырады ғой. Демек, кечеги концерттағы, бүгін концерттағы, ертең концерттағы бірілі бір концерт болып айтылады. Бірақ, мұрдағы концерт емес, бұл жаңа концерт. Сіздікі мұндай болып атады да, сұрауыңыз. Адамдар қызықтай сұрау береді ғой. Қызылқияда концерт қойыңыз деп афишиліп атсақ, балдар афишиліп атқан екен, машта мен қарап тұрайын. Біраз қишағыра келген, түзелсеңер деп жанында қарап тұрсам, түзде виліп атады. Жанымда бір бала қарап тұрды. Афишаны еліп бүйтті. Афишаны баштан ағаны жымтиып қарады да маға қарап тұрып, Тынараға концерт бі деді. Деділі мен айттым, жоқ, авам қырқына қағаз еліп жүрөбүз дедім. Рахмат. Десем ойланып қайрақ қарадыдағы, сіздікі бі дейді. Жоқ, мұны сүретте тұрған апам жанындағы подружкасы дедім. Таңғалысы сұра өрет қойдың. Эме мурдагы айдагы программаны кайта Абдулла окшоп кайталабайбыз деген сөз да. Рахмат. Кийинки суроо, урмат. 1 мүнөт канат. Урматтуу коноктор, 31-12 Toyota кимдин машинасы салып коесуздарбы? Бул өзү стоянщик. Ошо шофёру жок эле жүрүп кетип атыптыр. Баллонун чыгарып атыптыр да. Эжеке, биякта суроо бергендер, ордуңуздардан туруп алсаңыздар, съемкага туранчы эже кечирип. Мени көрбөй атчабы. Урматтуу ушул Тынар силерге куш келипсиңер биздин жерге. Тынар биздин инибиз, жердешибиз. Бардык ушул топко ийгилик. Рахмат. Өркүнүң өрөсө берсин, талантыңар ташкындай берсин. Ошону менен бирге силерге бир суроом бар да. Муну диск сатып атат го силердин эмеңерде. Азыр концерттериңерде. Ошол дисктерди өзүңөр сатасыңарбы, сат же бирөөлөр сатабы? Бирөөлөр жасап сатабы? Анан ушул дисктерди аябай кемчиликтери көп да. Ушул сатканга жараша аябай жакшына агылып сатса, бардык эми келе алгандар, келе албагандар бар, көрүп аябай кумардан чыгат деле жакшына алып сатсаңар. Ушу менин суроом. Рахмат. Мен оңойраак кутулуп алайын ушул сурооңуздан. Бул дисктерди Азия Рекордс деген бокем студиясы бар. Ушу кишиден көрөлүм. Мен эчтенем. Мен сизге ошону түшүнүктүүрөөк кылып кыска нуска жооп берип коеюн. Чет мамлекетте артисттер ошол чыккан дисктердин эсебинен
аябай байышат. Себеби дегенде бизде Кыргызстанда 5 миллион калк болсо, 1 миллион эле диск алып көрүп атпайбы? Ошо 1 миллион биздин экөөбүздүн концертибиз эртең сатылса, 1 миллион киши 50 сомдон алса, 50 миллион болот экен да. Ошол түшкөн акча артистке түшүш керек болчу. Ошол эки нерсени артистке түшүш керек деп мен ошондой компания ачкам дагы, бирок жана пираттар бар го же. Ошо пираттар алат дагы биз 100дү чыгарсак эле бирден 3түк алып калганын миңдеп көбөйтүп сатып коюшат. Ошон үчүн жана көбөйткөндөн бирине көчүргөндүктөн туура эмес болуп калып атат. Шарт ошондой. Анан немеде ойлоп жүрбөңүздөр, анан буя айтпай 5 миллион болсо 5 миллион бизге түшмөк. 2,5 миллиону пиратка кетип атса, 2,5 миллион шеки доңузга калып аткан дагы концерт коюп атабы ойлобогула, билбейм. Биз ошо пираттардын чыгарган нерсеси болуп да, жана дисктен дискке которуп отуруп, ошол нерсе болуп калып атат. Рахмат. Рахмат. Акыркы суроо кылалы. Келиңиз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен Тынар мырза. Ата саламатсыздар. Мен сиздерге жакшы каалоо тилек арнап коюуну туура көрдүм. Сиздер бул дүйнөдө жөнөкөйлүгүңүздөр менен ушунча көрөрмандарды багындырып келесиздер. Ар дайым жөнөкөйсүздөр, эч качан көтөрүнбөйсүздөр. Ошон үчүн сиздердин артыңыздарда ушундай көрөрмандарыңыздар колдоп, коштоп жүрөт. Биз сиздердин чыгармачылыгыңыздарга мен ушул өткөндө тарткан кесиптештеримен, Бишкекте иштеген кесиптештерим атынан жалындуу ысык салам айтам. Себеби сиздер жөнөкөйлүгүңүздөр менен аталарды, апаларды, деле кээ бир адамдардыкы мына ортомун, кээрлеринки өтө улуумун, кээ жаш, сиздердики кичинекей бөбөктөн баштап улуу ата-энелерибизге чейин ушу сиздердин концертиңиздерди сыйлап келип отурат. Чыгармачылык ийгилик. Эч убакта экөөңүздөр ажырабай пенсияга чыккыча кармашып жүрө бериңиздер. Рахмат. Неме? Жакшы делек айттыңыз, эми эгер мен пенсияга чыккыча бул болсо деген. Азыр мен бир сөз коштоп коеюн. Биякта кызым тууралуу айтып атпайбы? Саламатсыз Тынар ата десе көпчүлүк түшүнбөй калышат. Бул азыркы сүйлөп аткан менин өкүл кызым да. Мына сиздердин берде ЖТР телевидениясында журналист болуп иштейт. Анан мага кызымдын бир сөзү жакты. Өкөңөр кол кармашып бактылуу жашагыла дегениңиз. Рахмат эми урматтуу коноктор, ушун менен суроо жооп токтотушат менимче. Келиңиздер эми эс алганы келдиңиздер. Сиздерден сураныч ары бери басканды азайталы. Мына съемка атайы келип тартат, эртең сүйлөнөт. Сеникилерге барсам малканада жүргөм жүрө берет экен дейт. Анан ошон үчүн өзүнүн маданияты көргөзүп ары бери басмайды токтотуп, бир жакшы кылып эс алып, бир жакшы концерт көрүңүздөр. Биз сиздерди жакшылап көңүлүңүздөрдү көтөрүшкө аракет кылалы. Куш келипсиздер. Борончу Кудайбергенов. Тынар Курманалиев.